Салам, достор, кандайсыздар? Алдоонун жаңы схемасы. Сиз дагы алданып калбаңыз, сиздин атыңызга кредит алып коюшу мүмкүн. Мен бул схема боюнча билбейт болчумун, мага бир подписчигим айтып берди. Анда эмесе, сөз башынан болсун. Телеграмдан аларга жазган, паспорт, переписка шаардык болбош керектигин сураган жана кредитный история таза болуш керектигин айткан. Ал кызда переписка шаарда эмес жана баары таза болгондуктан, жолугушуу белгилеген. Айтылган жерге келгенден кийин документтер менен тааныштырбай эле кол койдура баштаган. Документтер менен таанышууга үлгүргөн эмес, шаштырып кол койдуруп салган. Баардык документтерге кол койдургандан кийин ага «Рассрочка кредит алдыңыз» деп айткан. Айта кетсем, ал кызды Берекет бизнес центрге чакырган. Анан ал бала «5-10 минутта күтөбүз» деп айткан. 5-10 минутта күтөбүз дегенине караганда, кредитти одобрить этишин күткөн. Ал баланы билдирбей сүрөткө тартып алганга аракет кылган, бирок билип калган. Коркутуп, телефонун текшерип, сүрөттөрдү баарын өчүрүп салган. Анан 15 000 чыгарып берген. «Эгер адам тапсаң, ар бир адамга 5000 сомдон берем» деп айткан. Кийинчерээк мынтип айткан: «М Банкта акчаңыз болсо, чыгарып алып, М Банкты бир жыл колдонбой, акча салбай туруңуз» деген. Эң кызыгы, банктан чалса, төлөйм деп же болбосо төлөй албайм деп айтып койсоңуз болот деп түшүндүргөн. Ал кызга iPhone 11 үлгүсүндөгү телефон кредитке алынган. Алдаган баланын айткан сөзүнө таң калдым. «Банктан чалса, төлөй албайм же төлөбөйм деп айтып койсоңуз болот» дегенине күлкүм келди. Кыскасы, жомоктой кылып эле айтып коюптур. Урматтуу көрүүчү, сизге мына ушундай сунуш келсе, ойлонбой жок деңиз. Эч ким жөн эле сизге 10-15 миң бербейт. Эгер ошол 10-15 миңди алам деп ушул жолго барсаңыз, каалайсызбы, каалабайсызбы, банкка сиз карызсыз жана сиз төлөйсүз. Ал кыз эми рассрочканы же кредитти төлөш керек. Мына ушундай. Ал мошенниктин схемасы сонун экен: сизге 30 миңдик телефонду оформление кылат, анан 15 миңини өзүнө алат, 15 миңини сизге берет. Жөн жерден эле 15 000 таап атат, бирок бул акча арам. Мына ушинтип элди алдагандар акыретте кантип жооп берет экенсиңер? Жакындарыңызга мына ушул видеороликтти жөнөтүп коюңуз, алар дагы алданып калышпасын. «Сактыктан кордук жок» деген сөз бар эмеспи? Эгерде сиз дагы алданып калып же болбосо ушундай схемаларды билсеңиз, Телеграмга жазыңыз, help алга. Телеграм каналыма, Ютубка, Тиктокко каттала кетиңиздер. Комментарий, лайк коюшту унутпаңыз, видеоролик менен бөлүшүштү унутпаңыз. Саламатта калыңыз, өзүңүздү жакшы караңыз.